Мен сиздерге дагы бир ирет жакшылыктын жарчысы болуп, ар бир жарандын жүрөгүн жылыта турган кабар менен бөлүшөйүн деп отурам. Анда эмесе экранга жакыныраак келип, кулак салып угуңуз. Эми мамлекет сиз кайсыл облуста жашасаңыз, ошол жерден үйлүү болуу тилегиңизди жүзөгө ашырган жатат. Кандай жол менен десеңиз, жообу бирөө эле. Бул ар бир облуста мамлекеттик ипотекалык турак жайлардын курулушу. Ова, өлкө жетекчилигинин тапшырмасы менен азыр ар бир аймакта жеткиликтүү турак жайлардын курулушу старт ала баштады. Мен ошолордун четин гана санап берим келип отурат. Мисалга, Жалабатта ипотекалык үйлөр 1,6 гектары жерде жүргүзүлүп, 600дөн ашуун батир тургузулууда. Бул аптада болсо президенттин иш башкаруучусу Каныбек Туманбаев дагы 2 аймактагы мамлекеттик ипотекалык турак жайлардын курулушуна старт берди. Бири 4 блоктон турган 216 батирлүү үй нарында болсо, кийинкиси 3000 батирлүү 64 үй Каракол шаарында орун алды. Мамлекеттик турак жайлардын курулушунун жер-жерлерде масштабтуу түрдө башталышы эң ириде жарандардын көптөн бери эңсеп келген үй маселесине чекит коёт. Андыктан сиз да турак жайлуу боло албай жүрсөңүз, анда бул долбоорго катышып, жеке курулуш компаниялардан алда канча арзан, жеңилдетилген пайыз менен капчыгыңызга жараша туура келе турган мамлекеттен үй алып, ак өргөлүү болуңуз. Кесиптешим Автандил Бактыбек уулу алдыда кенен түшүндүрүп берет. Жылдарга чейин биз ар бир жараныбызга, мейли жаштарбы, мигрантты, базарда отурабы, ипотекалык үйлөрдү бере баштайбыз. Турак жай кыргызстандыктардын көйүнүн көйгөйлүү маселеси. Миңдеген жарандар тапкан ташынганын батирдин ижарасына өрүп күн кечирип жатса, башкалары курулуш компанияларына акчасын карматып, убадаланган батирин кезерип күтүүдө. Жеке компаниялардын үйлөрүнүн баасы асман чапчыгандыктан ага көпчүлүктүн чама чаркы да жетпейт. Соңку жылдары жарандарды ак өргөлүү кылуу маселесин мамлекет өз колуна алды. Учурда бир нече жерде мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу жеңилдетилген шартта бериле турган үйлөр курулууда. Ал турак жайларда батирлердин 1 чарчы метри 550 доллардан ашпайт. Андан арзаныраак да болушу мүмкүн экендиги айтылган. Апта ичинде Нарын шаарында көп кабаттуу ипотекалык турак үйдүн курулушу башталды. Ал 9 кабаттуу, 4 блоктон турган 216 батирлүү үй болот. Курула турган үйдүн наркы 747 миллион сомду түзүп, Теңиртоо өнүктүрүү фондунан каржыланат. Курулуш 2 жылдын ичинде толугу менен аяктап, батирлер электрондук кезекте турган шаар тургундарына тапшырылат. Жарандар батирин акчасын 25 жыл бөлүп төлөйт. Мамлекеттик кызматтагылар жанагындай социалдык муктаждыктар 4% менен, ал эми башка мамлекеттик кызмат эмес, бизнес кылгандар, базар иштегендер, тикмечилер, фермерлер 8% менен буюрса алат. Үйлөр абдан сапаттуу, туннельный метод деп коет, бул жанагы өнүккөн мамлекеттерде ошо жер түтүрөгүгө туруштук бере турган туннельный, баягы бир этаж бир куюлат, бир калып бир куюлат, баягы бири бирине минтип клейленбейт. Бир этаж бир мындай целиком куюлат. Бул абдан сапаттуу үйлөр болот. Жеңилдетилген шартта бериле турган үйлөрдөн Ысык Көл облусу да куру калган жок. Каракол шаарында көп тармактуу ипотекалык турак жайдын курулушу башталды. Аймакта 3000 батирлүү 69 үй куруу пландалууда. Курулушка мезгил кутусун президенттин иш башкаруучусу Каныбек Туманбаев жана мамлекеттик ипотекалык компаниянын жетекчиси Алмамбет Шыкмаматов салды. Ошол жерде жөнөкөй мугалим, врачтарыбыз, маданият кызматкерлери мына ушул ошогон өзүбүздүн жарандарыбыз жашасын деп мына президенттин талабы ушундой. Бизге койгон президенттин тапшырмасын биз баардыгын аткарабыз. Кудайым буюрса жакшы сиздер дагы ушул мына иштей турган биздин строительдерди карап колдоп турсаңыздар, бул үйлөр бат курулат, сесмостойки. Эч кандай панельный үй эмес, бетон менен, как положено, кирпич менен, баардыгы под ключ болот.
Бүгүнкү күндө Каракол шаарында 80 миңден ашуун калк жашайт. Алардын ичинен 7 миңден ашыгы турак жай алуу үчүн кезекте турат. Курулуш аяктаса алар жаңы үйлөрдөн баштапкы төлөмү жок 25 жылга чейинки мөөнөткө батир алышат. Каржы маселеси боюнча маселе чечилген, андан кыйынчылыгыбыз жок, билесиздер. Азыр бул биздин президентибиздин жеке көзөмөлүнө маселе. Президентибиз гикти жеке көзөмөлдөп турат. Ошондуктан азыр эгерде мына 4 жыл мурун бизде гикте 400 эле миллион сом уставтык капитал болсо, азыр бизде 18 миллиарддан ашты. Мына жакынкы убакыттарда ушул президентибиздин тапшырмасы менен дагы 10 миллиардды бизге бөлүп берет. Ошону менен 30 миллиард, мына элестетип көргүлө, 400 миллион эле 4 жыл мурун. Мына 4 жылдын ичинде 30 миллиардка чыкты. Бул деген бир 60 эсе көп да. Капсула салынды, эми курулуш иштери кызыйт. Алгачкы 10 үйдү ушул жылдын аягы менен бүткөрүү пландалып жатат. Пайда боло турган туракчай комплексинин аймагына мектеп, бала бакча сыяктуу социалдык объекттер дагы тургузулат. 30 гектар жер канча жылдан бери ушу золотой запас деп ушундай кичи микрорайон түшүп калса экен деп мурдагы Созовдун депутаттары, азыркы Созовдун депутаттары дагы ушул жерди эч кимге бөлүп жарып бербестен кармап келаткан. Ал эми Жалал Абад облусунун 6 жеринде ипотекалык үйлөр курулууда. Облус борборунда 639 батирден турган Асман Резиденц ипотекалык көп кабаттуу турак жай комплекси салынып жатат. Курулуш иштери 1,6 гектар жерде жүргүзүлүп, жалпы аянты 34500 чарчы метрди түзөт. Жарандарыбыз көптөгөн жолу кайрылып келген, ушул ипотекадан үй болсо, биз ушул квартираны алууга даяр элек депчи. Анан бүгүнкү күндө бир комнаталуу, анан 2 комнаталы, 3 комнаталы квартиралар курулат. Жалпы 600'den ашык квартира курулат да. Эмдиги жылы пайдаланууга берилет. Подземный паркингтер болот, балдар ойночу площадкалар болот. Чоң адамдар, жетилдер өздөрү кичине дене булчуңдарын чындай тургандагы бир площадкаларды камсыздап. Курулуштун жүрүшү менен таанышкан президент Садыр Жапаров курулуш нормаларын так сактоо жана сапаттуу материалдарды колдонуу керектигин эскертти. Турак жай комплексинде балдар аянчасы жана унаа токтотуучу жайлар да каралган. Бул үйлөрдөн батирлер мамлекеттик кызматкерлерге, ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга жана көп балалуу жалгыз бой үй бүлөлөргө 4% үстөк менен, калган тургундарга 8% үстөгү менен насыяга берилмекчи. 639 квартира даяр болот. Квартира бардыгы под ключ, жалпы наркы $650 квадратный метри. Бул жана ипотека менин үйүм программасы боюнча социалдык багыт бар, жеңилдетилген багыт бар. Анан доступный деп коет, жана биздин мамлекеттик кызматта эмес иштегендерге атайын гиктин мамлекеттик ипотекалык компаниянын атайын тизмеси менен үй берилет. Ошентип мамлекеттик ипотекалык компаниясы аркылуу өлкө боюнча 8 миңден ашык батирдин курулушу жүрүүдө. А кошумча Кыргызстандагы 40 район борборунда, 32 кичи шаарда жана 7 облус борборунда социалдык батирлер курулат. Президент Садыр Жапаров муктаждарга жеңилдетилген пайыз менен ипотекалык батирлерди берүү үчүн мамлекет мындан ары социалдык турак жайлардын курулушун көбөйтө турганын жыйындарда ар дайым айтып келет. Кудай буюрса мына 24-үнчү жылы, 25-үнчү жылы 2 жылда биз 13 миңди тең толук квартира менен обеспечивать бүтөбүз камсыз кылып. Андан аркы жылдары андан аркы жылдары 30-үнчү жылдарга чейин биз ар бир жараныбызга, мейли жаштарбы, мигрантпы, базарда отурабы, ипотекалык үйлөрдү бере баштайбыз. Бардыгын 4%га түшүрөбүз. 4% ошо ипотекалык компания берет. Бул мамлекеттин эсебинен ушундай биз социалдык проекти кылып туруп жардам беребиз да. Ипотекалык турак жайлар борбор калаада эле эмес, аймактарда да курулуп жатканын көрсөттүк. Ал эми Бишкектин өзүндө учурда 3 жерде турак жай комплекстери курулуп жатат. Ал объекттерге 2 миллиард сомдон ашык каражат бөлүнгөн. Борбордогу үйлөрдүн алгачкылары жакынкы күндөрү пайдаланууга берилет. Автандил Бактыбеков, Руслан Бараненко, ЛТР, Жумасерип.